Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан 2,5 миллион сомго сатыкка чыгып жаткан тамды тартып берем. Үй издеп жүргөн туугандар, бул видеону көрүңүздөр. Дареги Токтогул көчө. Ошол Токтогул көчө менен эле 1-майдан күн чыгышка айдаганда эле болжол менен 200 метрден кийин сол жак бетте ушундай «Үй сатылат» деген баннери менен ушул үйдү көрөсүздөр. Бул 1-май көчөсү, мынакей, көрүңүздөр, аябай кенен көчө. Унаалар, прицептер турса дагы эч кандай бир маселе жаратпаган ушундай эң чоң көчөлөрдүн бири. Анда эмесе үйдүн ичине кирейин. Мынакей, бисмилла. Кирип келгенде эле, мынакей, эшиктин алдынын баары навес, кар күрөмөй жок, эшиктин алдынын баары цементтелген. Үйдүн размери 10го 14, жалпы участогу 8 сотик. Мынакей, огороддун кененин көрүп атасыздар. Бул жакта ушундай отункана, чакан сарайы бар. Анда эмесе үйдүн ичине кирели. Бисмиллахи рахмани рахим. Киргенде эле мына бут чечер. Бул киргенде эле оң жак бетте душка атайын место калтырган экен, бирок бүтө элек, душ, туалет даяр эмес. Бул жакта канализация, водопровод бар. Андан кийин киргенде бул жерден коридор болуп кетет экен. Коридордон мынакей солго киргенде, мен сиздерге оң жагынан баштап тартып берейин, бул жагы кухня экен. Топкасы мынакей бул жакта, паровой отоплениясы бар. Бул жактан түз киргенде коридордон зал. Залдын размери болжол менен бир 7ге 5. Мына ушул холдон сол жак, коридордон солго киргенде бул жагы кенен холл экен. Бул жактан оңго киргенде бул жакта дагы бир спальный. Бул жагына киргенде дагы бир залы бар экен. Мындайча айтканда, эки залы менен. Үйдүн ичи обойлор чапталган. Туугандар, ушул үй жаккан болсо, келип көрүңүздөр. Үй издеп жүрсөңүздөр, суулардын баары киргизилген. Видеого лайк басып койгонду унутпаңыздар.